Зайырбек. Мына Зайырбек Ажыматов. Жанымдагылар айтты, гүлү жок деле чыга берсе болот деп. Эй. Кабарыңды жебир айтып койбойсуң. Тамаша айтсам, муну кандай ойлойсуң? Кездешсек деп ойлоду элем концертте, кечигип бу келгениңе жол болсун. Студент кез. Ырас анда шар элең. Ыр күлкүгө, той топурга бар элең. Бирок ошондо да издетип, жалгыздыкты жакшы көргөн жан элең. Жооп бер. Жок, досум. Чакыраарың билбепмин. Кокусунан атымды айтып сүрдөттүң. Сахнага чыгамын деп бүлгүндө же атайын артист көйнөк кийбепмин. Анан чыны уялдым да бул түрдөн. Түшүн, досум, жана элең го сыр билген. Концертиңе билет таппай эшиктен, интервью алам Элбирбектен деп кирдим мен. Ай, досум, ай, чынын айткан баласың. Таарынычты бир сөз менен жазасың. Жаныбыздын тирегинде бир болуп, жан азыгын бирге бөлгөн жанасың. Биз кезинде жашыл кыял максаттуу, эсте, досум, эстечи ошол жаш чакты. Далай жолу каттады элек селкиге, эсиңдеби, 20 жашың аптаптуу. Ал кез, досум, күтпөй бизге аяр, күткөн жок бизге аярлап, балдарыма айтам бүгүн баяндап, эсиңдеби? Сен барганда күтчүмүн дасторконго нан суумду даярдап. Анда заман кыйын эле чынында. Бирок ошол дүйнө ушундай таза эле, ошол дүйнө азыр сенин ырыңда. Ырдагын деп бизге берген казалын сезимдерге из калтырчу көп күндөр сенин да көп, менин да көп жазаарым. Кара нандын жесек дагы ушагын. Канча кызга тарттык сүйүү тузагын. Кокуй. Эсиңдеби? Жемпет, музпет, мединститут, жөө басчу элек сезбей жолдун узагын. Кокуй, достум, убайга эмес аласың. Кайран достун кайрыгың бар канатын. Сахнада отурат азыр кемпиркөр. Сахнага келдим аяшың, сен азыр мени азапка саласың. Айтыш дейсиң, сага элиң канатта. Айлангансың обондурга санатка. Эл артисти эл мири менен айтышкан жөн адамга туура болбой калат да. Андан көрө бир төгүлүп алайынчы ушул бүгүн. Ырас эле чакырыпсың сахнага. Буулукта эле ыр окубай кургуруң. Темадан чыкпай. КМУ, Кыргыз мамлекеттик улуттук университети, журналистика факультети, 10 жатакана деген ырды окуп берип коеюн. Көр турмуштан көңүлүм жадаганда, көрүү үчүн өзүңдү барам сага, жаштыгымдын өрт күнү сенде калган. КМУ журфак жатакана, апам дестеп эч жака узатпаган, сагынычтан кээ күнү бышактагам, шаармага туруучу өгөй болуп, элек жыттуу баланы кучактаган, анткен менен көңүлдү жарып чыгар, көкүрөктү эңсеткен алыстык бар, көчөдө кар, сабакка шашып барам. Бутта ботас, мойнумда галстук бар. Эх, кыздардын бөлмөсү жанга ысык, кирсектешип, көп жигит жарданышып, китеп берип, китепти алышуулар кетүүчү эле сүйүүгө айланышып. Сени эстесем, тазарам, жашагам да, үмүт жанып, улуу иш жасаганга. Өмүрүмдүн өрт күнү сенде калган. КМУ, журфак, 10.